Урматтуу Минздрав жетекчилери, урматтуу Токтогул районунун жетекчилери, сиздерге өтүнүч менен мен, Токтогул районунун ардактуу, Токтогул шаарынын ардактуу Чойбеков Алтымыш Кыргызбаевич, элдин атынан. Биз Токтогул районунда пневмония өтө күч алып, эл кыйналып жаткан кыйынчылыкты башыбыздан өткөрүп жатабыз. Ушул убакта Токтогул районунда өзүнүн билимин, эмгегин арнап, элге кызмат көргөзүп аткан Кеңеш уулу Казыбек деген врач реаниматолог эмгектенип жатыптыр. Анын командировка күнү бүгүн бүтүп кетерин угуп, бул жерде эл тынчсыздануудабыз. Сиздерден чоң сураныч, өтүнүч: ушул адамды командировкасын узартып калтырып бериңиздер. Эми ал адамды биз суранганда, ал киши өзү да чечпейт, кыскасы, биздин колубуздан келбейт. Сиздерден өтүнүч. Мен ал кишинин эмгегин көргөн киши катары кичине үзүндү айтып коеюн. Бул адам саат 4-5тен баштап ар бир больнойдун жанына келип, акыбалын өзү сурап, өзү текшерип, температурасынан бери ошол эле бойдон жыйынтыктап койбой, түнкү саат 11-12ге чейин 5-6 жолу келип, ар бирин текшерет экен. Ушунчалык элдин ден соолугу үчүн өзүн аябай, чарчабай, ушунчалык элге жүрөгүн, билимин төшөгөн адам экен. Ушул убакта Токтогул эли пневмониядан жаман жактар болуп атканын өз көзүбүз менен көрүп атабыз. Сиздерден сураныч: бул өтө деле чоң маселе эмес го, ушуну чечип бериңиздер. Эгер чечпесеңиздер, бөлөк жакка да кайрылууга даярбыз. Өтө сураныч, бар болуңуздар. Элдин ден соолугу суудай керек.